Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 22, 23-июль, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс валюта, банктар бааларын билип өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеобузга алдынан лайк кнопкаңызды аябай басып кетиңиздер. Лайк бастырганга чоң рахмат, поддержкаңарга. Каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун, так маалыматтар биринчилерден көрүп каласыңар. Кыргызстан банкынын курс валюта баалары, туугандар: доллар 80 сом 50 тыйын, евро 81,50, рубль 1 сом 37 тыйын экен, сатылыш баасы 1 сом 42 тыйын. Доскредо банкынын курс валюта баалары, туугандар: доллар 81,50, евро 83, рубль 1 сом 36 тыйын, сатылышы 1 сом 42 тыйын. Банк Азии курс валюта баалары, туугандар: доллар 81, евро 83,50, рубль 1 сом 36 тыйын, сатылышы 1 сом 46 тыйын. Бакай банк курс валюта баалары, туугандар: доллар 83, евро 85,50, рубль 1 сом 35 тыйын, сатылышы 1 сом 45 тыйын экен. Бул жакта Эко Исламик банк, туугандар: доллар 81 сом, евро 81,50, рубль 1 сом 35 тыйын, сатылышы 1 сом 45 тыйын экен. Капитал банк курс валюта баалары, туугандар: доллар 82, евро 83,50, рубль 1 сом 36 тыйын, сатылышы 1 сом 47 тыйын экен, туугандар. 23-июль, Жалал Абад шаарынын курс валюта баалары ушундай болуп атат. Сум Айгүл банкында, туугандар. Видеобузга лайк кнопкаңызды аябай басып кетиңиздер. Каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай так, сонун маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Туугандар, рахмат поддержкаңарга жалаң.